Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер! Hyundai Solaris, 2018 жылкы, 1.6 автомат. Туугандар, ушундай. Ээси Кыргызстанда экен. Анан паспорттагы ээси Москвада экен. Москвада, э? Ушуну сатат экен. 2018, 1.6 автомат, туугандар. Мен ар дайым кызыл өрүк айтып кетем. Москвадагы паспорттагы ээсиге барып жолугуп, ушул машинени алдым деп көрсөтүп, текшерип, өзүңүздөргө жакса, туура келсе, анан соодалашып алыңыздар, туугандар. Титановый дискада өтө жакшы экен. Лицензиясы бар экен. Баасын айт деңиздер, баасы 650 миң рубль, туугандар. 650 миң рубль. Бул жерге коюп коебуз мына ВИН номерине. Өзүңүздөр паузага коюп, текшерип. Өзүңүздөргө жакса, туура келсе, аласыздар, туугандар. Летний дөңгөлөктө. Пробеги где-то 400 миң дейт. Чехолдорду алмаштырыш керек экен. Мына 1.6 автомат, кондиционер бар, магнитофон бар. Эки стекло, подъемниктер электрический. Так, арка жактары ручной экен. Серебристый цветте, туугандар. Так, казанды көрөбүз. Заводской меткалары бүт өз ордунда. Чечилген эмес багаж. Казандары таза экен, туугандар, мына. Казан таза. Ушундай орто состоянияда. Мындан келди алып, страховкасын жасап, ишке чыгып кетсең боло берет экен, туугандар. Ушундай 650 миң рубльге шытырга. Ушул машинени макул дейт, сатам дейт, срочно сатам дейт. Ушундай, туугандар, мына жакшылап көрсөтүп койдук. Келиңиздер, көрүңүздөр, өзүңүздөргө жакса, туура келсе, ала бересиздер. Аккумулятор отуруп калыптыр, перемычка кылып жүргүзүп көрсөтөм дейт. Бүт бардыгы на ходу дейт. Мотор, коробка жакшы состояниясы, сөөгү таза дейт. Ошондой, туугандар. Ассаламу алейкум, базарыңыздарды берсин. Өтө арзан чыкты. 650 миң рубльге 2018 жылкы 1.6 автоматы.